Саламатсыздар бы. Бүгүн ата-энелер балдарга кандай тарбия бериш керек, тарбия берүүдө эмнелерге көбүрөөк көңүл буруш керек, ошол жөнүндө айтып берейин деп турам. Баланын кызыкчылыктарын кичинекей кезинде аныктоо. Бизде мындай бир кеп бар да. Эч нерсе жасабаган, бирок бардыгын баласына үйрөтүп, бардыгын баласына жасаткан ата-эне бул жакшы ата-эне депчи. Анан кийин апаларыбыз деле, эжелерибиз деле, жеңелерибиз деле айтып жүрүшөт. Жасаганың мен үчүн болсо, үйрөнгөнүң өзүм үчүн деп. Ошон үчүн баланы жаш кезинен баштап, кайсы нерсеге кызыгып атат, эмнеге болгон таланттары, жөндөмдүүлүктөрү бар, так аныктап, анан ошол жөндөмдүүлүктөрүн арттырганга ата-эне аракет кылыш керек. Ар бир бала бир нерсеге жөндөмдүү болуп төрөлөт. Бул ал ошол баланын ата-энесинин, баягы генетиканын жыйынтыгы да ар бир ата-эне өзүнүн баласын эмнеге жөндөмдүү экендигин мындай сезип, билип, түйө эле турат. Анан ошол жөндөмдүүлүктөрүн аныктап, анан ошол жөндөмдүүлүктөрүн өнүктүргөнгө аракет кылыш керек. Балага эркиндик берүүнүн маанилүүлүгү. Кичинекей кезинде ата-энелер тарабынан аябай контролго дуушар болгон балдар, контролдонуп өскөн балдар кийин өзүн жашоосунда өз алдынча чечим кабыл ала алышпайт. Ал андай балдар көп учурда бир нерседен же болбосо башка адамдан көз каранды болушат. Өз алдынча чечим кабыл ала албай, сөзсүз башка бирөөнүн жетекчилиги астында, көзөмөлү астында анан чечим кабыл алып ошого жараша кыймылдап калышат да. Негизи ошон үчүн ата-энелер балдарга көбүрөөк эркиндик берүүлөрү керек. Эркиндик берүүлөрү керек, бирок ошол эле учурда такыр эле жөн эле коюп койбой, такыр эле эч көзөмөлсүз коюп койбой. Баягы жөндөмдүүлүктөрүнө жараша, кызыкчылыктарына жараша, баланын суроо талабына жараша жооп берип, анан ошонун аткарылып атканын контролдоп карап, жардам керек болсо жардам берип, суроолору болсо жооп берип туруш керек да. Бала айткандай жасабайт, көргөнүн жасайт. Анан баланы тарбиялаганда эң негизги нерсе ата-энелер муну эстен чыгарбашы керек. Бала ата-эненин айтканын жасабайт, бала ата-эненин кылганын жасайт. Ошондуктан эң биринчи ата-энелер өзлөрүн алып жүрүүсүн контролдош керек да. Балдардын көзүнчө бири бири менен урушпашы керек, үндөрүн катуу чыгарып сүйлөшпөшү керек, бири бирине агрессия көрсөтпөшү керек. Мээримге бөлөнгөн баланын мүнөзү. Бала кичине кезинен баштап ата-энесинин мээримине курчалып, ата-эненин сүйүүсүн, ата-эне ошол балага сүйүүсүн көп арнаган болсо, анда мындай баланын келечектеги турмушу дагы жакшы болот, келечектеги жолу дагы ачык болот, ал дагы башка адамдарга ар дайым мээрим менен карайт, ал дагы башка адамдарга ар дайым жакшы мамиледе болот. Баарыбыз эле билебиз, урматтуу ата-энелер, балдар биздин келечегибиз. Биздин келечек азыркы күндөн көз каранды да. Ошон үчүн эгерде балдарга азыртан туура тарбия берсек, эртеңки күнү биз баарыбыз күткөндөй жакшы жыйынтык ала алабыз.